Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Саламатсыздарбы, урматтуу авто сүйүүчүлөр, агалар, энелер, эже карындаштар, жалпы кыргызстандык мекендештер! Мен сиздерге адаттагыдай авторыноктогу унаалардын баалары боюнча жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылам. Сиздер болсо жайлуураак отуруп алып, шашпай отуруп тамаша кылыңыздар. Анан видеонун аягында машинелерге болгон ой пикир калтырууну унутпайсыздар деген ойдобуз. Бул элдин көптүгүн караңыздар, туугандар. Бул жакта тротуарга батпай кеткен, көрдүңүздөрбү? Даяр болсоңуздар, «Мен даярмын» деп бир катар комментарий калтырып койсоңуздар дагы болот. Ушул ортоңку катар менен до конца тартып түшөйүнчү, туугандар. А кеттик энди. Аллахым бизге күч кубат берген болсун. Продаю или меняю дейт. Мазда идем дейби, Мазда Демио эле болуш керек. 2003 экен, 1.5 объем, автомат экен, 400 000 сом экен. 0500 менен 70 71 70. Мазда идем дейби, эмне дейт? Мунун хозяини ким экен, каякта жүрөт? Мазда Демио эле. А, туугандар, же мен туура эмес окуп алдымбы? Сиздерге көрсөтөйүнчү. Мынакей, Мазда идем деп коюптур. Так, жакшы, улантабыз эми. Мынакей, мына жерде жалаң Мазда Демиолор, жалаң экономичный машиналар, туугандар. 05 Нарынский экен. Мазда Демио 2003, 1.5 автомат коробка, 450 000 сом. 0703 89 88 89. Жеңелерибиз айдай турган машина экен да бул. Өзүчү кып кызыл, салону да кызыл экен. Охо, полиги дагы кызыл экен, полиги салатовый экен, чехолдору дагы кызыл. Муну өзү аял киши айдап жүргөн окшойт. Кызыл цветти сүйгөндөр барбы? Мына, көрүңүздөр, сонун кылып жасап коюптур. Так, андан кийин ак цвет болду, азыр тартып атабыз. Идеалды. Идеал, Мазда Демио. Не дейсиз? Ля-ля. Ля-ля, үф үфпү? 2003, 1.5 объем, абалы жакшы дейт, 420 000 сом. 0703 89 88 89. Бул бар жогу бир кишиники окшойт. Булар сиздикиби? Байкелерибиздики экен. Бул ак цвет экен. Мазда Демиону жыйган экенсиз, а, чогулткан экенсиз. Эл үчүн жыйдык, а. Мазда Демио, муну канча койдуңуз? Буну 6,5 миң доллар деп койдук. Так. 2003, 1.5. 2003, 1.5 автомат коробка дейт. 0500 менен 70 71 70. Варианттары бар деп коебуз. Варианттар бар. Неге вариант болот? Любой машинага алмашып беребиз. Сиз да кошуп бере бересиз, сизге да кошуп Биз да, Алла да кошуп берсе болот. Ана. Иншалла. Дагы эмне вариант керек, туугандар? Көрүңүздөр, Toyota Ist. Любой жолубуз. Так, күмүш түстө экен. Бунун дагы полиги салатовый экен. Бир катар химчистка кылып коесуздар. Жакшы, любой вариант бар экен. Жакшы экен. Так, жакшы, улантабыз. Мында Mazda Passat турат. Ой, Mazda Passat дегенде угуп калды окшойт. Таксыр, угуп калдыңыз, а? Mazda Passat. Жаңы модель чыкты, туугандар. Mazda Passat. Mazda мынабусу, Passatы мунусу. Volkswagen Passat B4, туугандар, B4. Автоунаанын чыгарылган жылы 1998, 1.8 механика, 350 миң сом. 0557 19 19 82. Так, жакшы, универсал. Так, BMW E39, туугандар, универсал экен, күмүш түстө, 4900 доллар коюптур. 98, 2 объем дейт, механика. 0556 46 66 00. Так, жакшы. Mercedes-Benz 210. Мокрый асфальт экен. Үстүндө люк бар экен. 7200 доллар коюптур. 98, 4.3 объем экен. 0500 08 55 85 экен. Азыр, туугандар, ушуну эле чисто японскийин көрсөтөйүнбү? Жүрүңүздөр. Мына жерде көрүп калдым эле. Made in Japan. Мынакей. Made in Japan, туугандар. Караңыздарчы. Өзүнүн АМГ моноблок, 18 куюлма диска, өңү күмүш, күмүш түстө. Ушул аппапакай болгондочу же белый жемчуг болгондочу, өлүп калмак да бул машиначы. Так, ветровиктер бар. Үстүндө люк бар экен. Заниженный. 07 таласский машина. Тууган, от алдырыңыз эми. Так. Авангард комплектация, Жапон, объем 4.3, 9200 доллар. Машинаңыз боюнча көргөзүп өтөйүн, а? Телефон номерди алгач айтып коюңчу. 551. 551. 66. 66. 66. 66. 76. 76. Ого, номер дагы. Ю, бисмилля рахман рахим. Так, электроплавающий сиденья, подголовниктен бери электрический, рулевой колонкадан бери электрический, туугандар, память сиденья бар. Мына качествоны караңыздар, жумшак, мягкий. Так, мультируль, бул жакта подогрев передний сиденья, омыватель фар бар, блок управления, полный электропакет. В общем, Авангард комплектацияны билесиздер, Мерстердин эң максимальный комплектациясы ушул Авангард болот, туугандар. Потологу обычный тряпочный экен, алькантара эмес, бирок жакшы экен, люк бар. Back home smoking legal. I got more slaps than a Beatle. Так. Салон боюнча, салонун состояниясы жакшы, туугандар. Карап көрөсүздөр. Алмашуу жолу барбы? Только наличка. Таласта жүргөнбү, биякта жүргөн? Биякта эле жүргөн. А, учет Талас шаарда турат экен акебиз. Бир газ бериңчи. Буюрса, Бишкек шаарында болот. Жогоруда телефон номерди уктуңуздар. Эшигин ачып коюңчу, багажын. А, ключ менен ба анда? Көргөзбөй эле коеюн, туугандар. В общем, көрдүңүздөр машина боюнча. Обмен жок экен, только наличие акчага. Карап көрө бересиздер. Жакшы, ийгилик. Так, улантабыз, туугандар. Эми мына жакта Венто, Сенто дегендерди көргөзөйлүчү. Бир чекеден. Мында серебристый Венто турат. Элди чогултуп алыптыр. Так, 96 18 механик экен. Монопрыск 554 61 14 40. Машина кимдики экен? Канча баасы? 410. 410 миң сом, туугандар. Үстүндө люк бар, ветровиктер бар. Бирок состояниясы таптаза экен, э. Таптаза экен, э. 410 миң сом. Я буну каякта сактагансыз? Таптаза экен, э. А? Нуркейзиге. Катталабызбы? Нуркейзиге, а? Ол бир подписчик таптым мынакей. Атыңыз ким? Санжар, каяктан келдиңиз? Жактан эле. Жактан эле. Болду. Катталабызбы? Катталабыз, катталабыз. Болду, иншалла мына. Бир подписчик таптым. Камри тартпайлыбы? Каякта машинаңыз? Жакта да. Ошол жака өтөбүз, а очередь менен, а? Рет менен болду. Так, улантабыз, туугандар. Вентонун артын да көргөзүп коелу. Бирок мындай тазалар редко эле калган, туугандар. Мына запаскасы бар экен. Ключтөр бар. Жакшы. Э, шеп. Канча болот эми мындай? 390. 390, а? Атыңыз ким? Мурат. Мурат мырзага байланышка чыгыңыздар, эгер машина сатылбай калса, байланышып көрсөңүздөр болот, туугандар. 390 миң сомго болот дейт. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Мында дагы бирөө турат ушундай таптазасы. Жашыл экен. Э, бирок бул туугандарыбыз машинени каяктан таап алат, э, таң каласың, э. Мына элде жок машиналер да таптаза, э. Карап коюңуздар. Так. Вента экен. 95, объем 1.8, монопрыск. Титановый диска дейт, 15. Села поехала дейт. 559 23 62 36. Номерге байланышка чыгып көрөсүздөр. Жашыл түстө экен. Так, машинанын состояниясы. Ассалому алейкум. Канча экен баасы эми? Канча болот? 80 сурады. 380 миң сом сурап атат экен, дагы соода кылсаңыздар, түшүп берет. Канча байке? Ич жагы таптаза экен. Ич жагы таптаза. Я. Россия. Россия эмес, а? Россия эмес экен, туугандар. Караңыздар. Таптаза кылып жууп, тазалап коюптур. Так, жакшы, улантабыз. Mazda Capella. Так, серебристый экен. Ассаламу алейкум. Ушул машина да сонун болот да. Экономичный. 04, Жалалабатский экен. Mazda 626, пробеги оригинал дейт. 1.8 объем экен. Телефон номерди көрдүңүздөр, договор деп коюптур. Азыр баасын сурайбыз. Ассаламу алейкум. Шептер, кандайсыздар, ден соолук жакшыбы? Канча сурап атасыз? Бунусу 360. Болушу 360. Mazda Capella по цене Vento, э? Капелла. Ленталар. Мына азыр таза венталар ушул баа экен да. 400 дейт. 390, 400 дейт. Бирок мынауну реальный коюптур, чын. Тууганыбыз айткандай. Э, вообще сонун машина болот, мынучу. Муну айдап көргөндөр билет да. Мягкий болот, ичи кенен болот. О, бисмилля рахман рахим. Экономичный болот. Мен айдагам универсалынан. Вообще сонун машина. Мынакей. Чехолдорду салып коюптур. Кече салган окшойсуз, а? Жапжаңы чехол. Жапжаңы экен. Канча сом турат ушу чехолдор? 1,5-2 миң сомдон керек го. 1,5-2 миң, а? Ошондо бере турган жериңиз канча, шеп? 360 болот. 360. Болуш, а? Эми все равно сурайт да алар арман. 350 тегере бүтөт экен да. Көрбөскө, а? Ага, эки клиент келди уже ага деле. А, 350гө келдиби? Уже келди, ага. А, мына, туугандар. Капелла 360 миң. Вентонун баасы. 626. Ооба, Капелла дегенде эле түшүнөт элдер. Mazda Capella 626, туугандар, билесиздер, а? Сонун машина болот, э. Мына дөңгөлөктөрү дагы липучка экен болгондо дагы. Төрт летнийди басасыздар. А, жаныңа. Жакшы. Көрө бересиздер. Кеттик анда кийин. Е класс. Каерде гүр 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 болуп атат, э? Кана, кана, кана. Азыр ошо гүр гүрдү табабыз. Мындай Е класс турат, туугандар. Ешка. 95 2 2 экен. 111 мотор. Автомат экен, туугандар. 5600 доллар, 0707 99 12 03. Ветровиктер бар, люк бар экен. Учурда кышкы дөңгөлөк, 09, Скульский. Таптаза. Ешка сүйүүчүлөр барбы? Ешка сүйүүчүлөр. Я, бисмилля рахман рахим. Газетаны салып коюптур. Бисмилля рахман рахим. Опа. Шеп, кандайсыз? 2 2 111 мотор, туугандар. Автомат коробка. Үстүндө люк бар. Так. Канча болот эми колго тиери? Бир аз түшүп беребиз эми. Обмен вариант жок. Обмен жок. Обмен жок. Каякта жүргөн машина? Шаардада жүргөн машина. Шаарда. Светлый салон экен, туугандар, могу. Деревянный вставкалары светлый. Так, арт жагы зыңк бар жогу. Шаарда болот, э, байкасы? Шаарда болот. Ешка сүйүүчүлөр болсо, карап көрүңүздөр. Азыр өтөбүз. Каяктан түтөп кетти деп коем. Машина түшсө түтөп кетти да. Так, Lexus'tu да сиздерге көргөзүп коелу. 08, чуйский учет экен, 9500 долларга, 2002, 3 куб деп коюптур, 0706 11 86 24. 9500 долларга. RX 300, туугандар. Так, мынау сыртынан ах атаң жабык экен да. Бирок состояниясы жакшы экен мынунун. Серебристый, арткы фаралары китайский коюлуптур. Так. Бирок эл көп, эл роса көп. Муну караңыздар. Так, кеттик, улантайлы. Пассат тартчы деп сурангандар болду эле, мынакей. Кып-кызыл Пассат, 08, чуйский учет. Ассаламу алейкум. Алейкум, брат. Кандайсыз? Не снимай ее, брат. Неге? Не надо. Көргөзүп коеюн. Да, просто көргөз. 08 828. Так, 92, 2 объем, 370 миң сом экен, туугандар. Телефон номерин айтып коеюн: 0703 079 447. Бирок состояниясы, мынау көрүлүп аткан экен да. Состояниясы вообще сонун экен. Караңыздар. Жылт. Жылт состояние. Карап коюңуздарчы, вообще. Мындай Пассатты мен өзүм дагы көрө элекмин. Кыйладан бери. Айтам го, бул туугандарыбыз машинени ар бир детально жууп тазалап чыгат да моунан беричи. Так, жакшы. Жакшы, сонун. Так, А6 2.6 экен. Мунун цвети кандай, брат? Баклажан фиолетовый дейт. Так. 95, 2.6, полный комплектация дейт. Плюс 996 555 446 555. Баасы канча? 600. 600 миң сом, туугандар. Бирок мындай состоянияда анча мынча көрө электер бар. Мен мисалы, мен да биринчи жолу көрүп атам. Охо, сиденьяны караңыздар, э. Бул жерде полный электропакет. Сиденьяны караңыздар. Я бисмилла рахман рахим. А, жаныңан. Эй, бул сиденьяны, туугандар, байкаңыздарчы. Вообще. 600. Это одна машина на весь базар. Ооба. Климат бар экен, туугандар. Электрозеркало, мафон, корректировка фара бар экен. В общем, дагы эмне керек Audi C4лерге? Только езди. Самолет 2.6. 2.6 самолет. Люк бар экен. Вообще арткы шторкасы бар экен. Колесаны караңыздар. Вообще четкий. Тык, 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 тык кетти. Подлокотник коюлуп тур. Эми канча болот, байке? Окончательно. 580. 580 дейт. 580 миң сом болот экен, туугандар. Ай атаң, муну караңыздар, э. Пепел. Пепельница. Бишкекте болот, э, байке? Бишкекте болот. Чалып байланышып көрүңүздөр. Кызыккандар болсо, өтө сонун бар. Жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. Мындай ешка жанатан бери гүрүлдөп атабы. Жап жашыл экен. 5500 доллар коюлуптур. 1994 жылы чыгарылган, 2.2 плита мотор, 111 мотор экен бул дагы. 0702 245 295. YouTube 124 номери да сонун экен. Мотору четкий от алып турат, э. Так, вообще сонун экен, эй, состояниясы. Черный салон. Так, жакшы. Жакшы. Улантайлы. Биз улантабыз. А, гүрүлдөп аткан мына жерде Audi турбайбы? Көрдүңүздөрбү? Так, Passat сурагандар үчүн мынонда дагы бир сонун Passat турат, туугандар. Цвети да сонун экен. Вишня цвет экен, а, байке? Цвет вишня экен. 93 жылы чыгарылган, 1.8 монопрыск, 350 миң сом, 0555 20 20 73. Так, салон боюнча, туугандар. Карап коюңуздар, үстүндө люк бар экен, багажда шторка бар. Мотор жактарын жууп, тазалап койгон, баары жогу жакшы. Passat, карап көрө бересиздер. Так, мынанда A6 турат, С4. Так, 97 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 6000 доллар. 0552 28 84 39. Audi A6 соода болуп атабы? Так, жакшы, универсал, туугандар. И опа, так, жакшы. Мына Гольф 3төрдү дагы көргөзүп коелу. Audi 80 турат. Так, 555 менен 90 83 11. Баасы канча, байке? 350 сурайбыз дейт. 01 бишкекский. Канча көрөйүн саган? Токот эри. 330. Чистый, мотору, кузову жакшы. 300гө болбойбу, көрбөскө? 300гө болбойт дейт, туугандар. Жакшы, атыңыз ким? Штрафы жок, өзүнүн номерine оформлен. Атыңыз ким? Азиз байке, байланышка чыгып көрүңүздөр. Как красиво смотрится. Жашыл түстө экен. Жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. Так, кеттик, мына Audi 80, туугандар. Бир жаштыкты эстетип коеюнчу. Салам алейкум, шеф. Кандайсыз? Кен, сен машинеңиз боюнча көргөзөйүн. Шеф. Кең, машинеңиз боюнча көргөзөйүн. Так, мен мектепте окуп жүргөндө ушундай машиналар бара баштаган. Ушул машиналар. Йо, бисмиллахиррахманиррахим, биздин окуучулук кездерди ушул машиналар менен эстесе болот да. Ай, чиркин Audi 80, эй. Мына колесаны караңыздар. Бир. Так. Үстүндө люк бар экен. Люк ручной. Билесиздер, мына немелерине басып туруп, гырт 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 тоолоп, бурап туруп ачат элек. Панель жактары. Бул машиналерди достор менен айышталарыбыздан уурдап, айдап качып чыгып кетчү элек. Жакшы. Соска. Жакшы. Канча болот эми колго тиери? 300 миң сом болот экен, туугандар. Карап көрө бересиздер. Жакшы. Бишкекте болобу? Бишкек шаарында болот. Жакшы, базарыңыз берсин. Nissan Primat турат, туугандар. Nissan Primatты дагы көргөзүп коелу. 2002, 1.8 бензин экен. 390 миң сом, 0555 40 82 82. Мокрый асфальт. Мокрый асфальт. Жакшы. Жакшы, карап көрө бересиздер. Бул Passatты канча коюп тур, а? Так, Passat B5 Plus, 2003 жыл чыгарылган, 1.6 объем экен. Механика дейт, 370 миң сом, 0501 35 69 18. Чалып көрө бересиздер. Мына Audini көргөзбөсөм болбосо керек сиздерге. Бул каяктан келген машина? Иссык-Кульский Audi. Бул Кыргызстан боюнча бир эле штук болсо керек, а мынунда да? Да, V-образка V6 дейт, туугандар. Audi A6, 96 жыл чыгарылган, 2.6 объем, 370 миң сом, 0777 777 640 номерге байланышка чыгыңыздар. Келсең мага. Охо, машинени карап коюңуздарчы. Бу чехол эле бул. Чё стоит экен? Сиденьясы эле өзү чё стоит экен да? Подлокотник менен. Алейкум, кандайсың? О, жакшы экен машина. Жок, бекер эле. Бир газ бериңчи, бир көрөйлүчү. Бекер эле. Давай, Мерс, газ! Мерс, газ, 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 Мерс, газ, газ. Кетти, кетти, Ауди, газ, газ, Ауди, газ. Газ, газ, брат. Жарыш. Давай, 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 давай. Газ, газ, брат. Жаныбар, мына көрүңүздөр, туугандар. Кимисиники катуу чыкты, эми комментарий жазып коюңуздар. Кимисинен көбүрөөк суу чыкты, буякта байкап коеюн эми. Байкаганда, мерсин аркасын эмне кылып ийдиң эми? Конденсат жакшы иштейт экен экөөнүнө тең. Байкадыңыздарбы сууну? Ысык сууктан могу буу чыгып атат го. Глушителге суу жыйылып калат, туугандар. Газды басканда ушундай суулар чыгат. Фыр фыр этип. Туурабы, байке? А, жакшы, жакшы, жакшы. Шеф, бул канча болот эми колго тиери? 350 000 сом болот экен, туугандар. Көрүңүздөр. Вариант бар экен. Жакшы. Алыстабы? Болду, азыр өтөм. О, көрдүм. Так, жакшы. Карап көрө бересиздер. BMW. Брат, от алдыр. Так, BMW кайдан алдың, тыйынды же кайын журттун кыйынбы деген машина ушул. 92 жыл чыгарылган. Объем 2.5, салон 95 дейт. Мотор эмне дейт? Привозной. 0703 31 12 18. Срочно уступим дейт. Канча баасы? 360. Токко тери. Түшөбүз дагы. Дагы түшөбүз дейт. Газдан бер, брат, газдан бер, жаныбар. Өзү BMW менен Audi'ни жарыштырыш керек эле жаначы. Так, жакшы. Өзүңүз айдап жүргөнсүзбү? Ооба. Салон 95 дерево. Салон под 95 жасалыптыр. 95-ин салону полный. Үстү жактары. Эх. Мен негизи BMWлардын баягы фанаты эмесмин. А, жаныбар ай. Муну айдасаң кайф болсо керек, а? Ачып кой. Бишкекте болот, а? Мына сага. Гүрүлдөгөн мотор ушул. 2.5 ванус, э? Без ванус. А, без ванус. Мокрый асфальт. Сүзүк түзүгү жок. Атыңыз ким? Аскат. Асхат байкеге байланышка чыгыңыздар, эгерде BMW алуучулар болсо, вариант барбы? Вариант карайбыз. Вариант карайбыз. Жакшы. Бишкекте болот, а? Бишкекте болот. Жакшы, базарыңыз берсин. Бүгүн кечке Бишкекте болот. Бол, жарайт. Так, кана бу 124, 6 цилиндр. Бу кайсы мотор? 2.6. Рядный 2.6-ны мен өмүрүмдө биринчи жолу көрүп атам Мерстерде. 2.6, 6 цилиндр. Рядныйлар чем вабраскага караганда экономичный болот. Анан бирок мощность жагынан вабраска, өзүңүздөр билесиздер. Салон жашыл экен. О, бисмилла рахман рахим. Мынакей жана биз менен кошулуп, жарышып, газ тепкилеп аткан мына ушул Мерс. Үстүндө люк бар экен. Коробка дизель. Жакшы. Коробка дизелдикүбү? А, Алыска жакшы. Экономичный да болсо керек бул. Дизелдики, туугандар, неме да? Скоросттор кыска, кыска. Так так которулат. Ооба. Анан күчтүү болот, вообще күчтүү болот. 2.6 экен, э? 2.6 экен. Так. Жакшы. Жакшы. Көрө бересиздер, туугандар. Жүрүңчү, мынау тууган Элизионду суранып калды. Кайсы, мынау серебристыйбы? Мынау серебристыйбы? Ушу байкебиздин көргөзүп берип коелу. Жаныбыздан кетпей да койду байкебиз. Элизион издегендер болсо, бизден алыспай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Канча акчасы? 600 миң сом. Toyota Corolla, туугандар. 0709 98 37 77. Канча болот тока тери? Тока тери баасы канча болот? 550. 550 миң сом болот, туугандар. Toyota Corolla. Сонун машина мынау. Так. Иллюзион сүйүүчүлөр болсо, пожалуйста. 7 орунду япошка. 2006, 3 объем бензин дейт. Эки ВД, четыре ВД? Эки ВД дейт. 0226 791 000 экен. Баасы канча эми? Баасы 13,5 миң экен, туугандар. Да, сүйлөшөбүз дейт. Алмашуу жолдорун карайсызбы? Варианттар барбы? Электроэшик. Бесключевой доступ, правый руль. Бирок Элизиондун состояниясы жакшы экен, туугандар. Мындай деревянный вставкалары менен. Каякта жүргөн машина бул? Кыргызстанда эле. Жок, кайсы райондо, шаарда? Бишкекте элеби? Шаарда эле жүрүп. Эмес да даже эме. А, бир кол айдалган такси болуп дейт, туугандар. Пол электр. А. 13,5 миң, туугандар. Карап көрүңүздөр. Үч объем. Сүйлөшүү жолдору бар дейт. Атыңыз ким, байке? Бабур байкеге байланышка чыгыңыздар. Жакшы, базарыңыз берсин. Карап көрөсүздөр. Жакшы, туугандар, мына ушундай. Ушул жерден жыйынтыктайбыз. Буюрса, 5 сектордогу автоунаалар боюнча өзүңүздөр көрдүңүздөр. Арасынан анча мынча газ тептирип дагы көрдүк, суу чачтырып деле көрдүк. Анан эми бул кичине болсо да көрүүчүлөрдүн көңүлүн алыш. Мына ушундай. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Буюрса, кийинки видеолорубуз мындан ары ирет ирети менен кете берет, туугандар.